Бир күн ташбака менен коён жарышууга мелдешет экен. Ташбака коёндон чуркап, мен озуп кетем десе, коён намыстанып, мен ташбакадан эки секирип, мен озом дейт экен. Ошентип экөөбү, коён менен ташбака, мелдешке аттанат экен. Коён жарыш башталары менен дароо катуу чуркап барып, финишке жетейин деген жерге барып, ташбака темселеп келгенге чейин бир аз эс алайын, уктап турайын дейт экен. Уктап көзү илинип кетип, бир эле туруп караса, ташбака фиништен өтүп бараткан экен. Кайдыгерлик адам баласын ар дайым ушинтип ийгиликтен, жакшылыктан кур калтырат экен. Ийгиликке жетем деген адам, жакшылыкка жетем деген адам кайдыгерлик себептен ийгиликтен кур калат. Ошондуктан бул жашообуздун ар бир минуту, ар бир секунду, ар бир сааты, ар бир күнү биз үчүн аманат, биз үчүн берилген мүмкүнчүлүк. Өзгөчө 5 жылда бир келген, 10 жылда бир келген, бизге келген бир чоң, астыбызда бир чоң мүмкүнчүлүк турат, тандоо турат, шайлоо турат. Бул шайлоодо 5000 сомду алып, кийинки шайлоодо бир татыктуусун тандаймын деген сөз эч качан болбош керек. Биз татыктуусун тандашыбыз керек. Эгерде сиз ойлогон татыктуу адам табылбаса, сиз ойлогон татыктуу талапкер табылбаса, анда өлкөбүзгө, мамлекетибизге, элибизге, жерибизге жок эле дегенде зыяны азыраак адамды, аз зыян келтире турган адамды тандоо ар бирибиздин атуулдук милдетибиз турат. Ошондуктан келиңиздер, бул тандоодо кайдыгерлик кылбастан, олуттуу мамиле жасайлы. Эгерде ынтымакта, биримдикте болсок, кудай буюрса, келечегибиз кенен болот. Баарыбыз жапатырмак биригип, баарыбыз жапатырмак туура тандоо тандасак, Кыргызстаныбыздын келечеги кенен болот.